Саламатсыңарбы, урматтуу дыйкандар. AgriLife KG YouTube каналы кызматта. Менин атым Аяз. Бүгүн биз кичинекей маалымат берип кетели деп чечтик. Мындан ары YouTube каналда кандай видеолор чыгат, кандай форматта чыгат, ошол жөнүндө кыскача маалымат берип кетели. AgriLife KG YouTube каналы негизи Кыргызстандагы айыл чарба тармагын өнүктүрүү жана ушу дыйкандарга жардам болсун деген максатта бул YouTube канал жаралган. Ошондуктан биз азыр ойлонуп келсек, бир культурага токтолгонубуз оң болуп турат. Бул тандалган культурабыз помидор. Помидорду эң башынан кантип өстүрүш керек, кандай үрөн тандаш керек, жердин анализин кантип алыш керек, өстүрүп атканда кандай жер семирткичтерди колдонуш керек, процесси жыйнап алып каяка сатыш керек, кандай сатыш керек, ошол бүт бир 16 серияга бөлүп койдук. 16 серия, кайсы 16 серия десеңер, мына азыр экрандын капталына чыгат. 16 серияда ар бир сериясынын өзүнүн бир темасы болот. Ошол темалар боюнча биз помидор тууралуу болгон маалыматтарды беребиз. Адистер менен байланышабыз, адистерге барып, консультацияларды алып, интервьюсту алып, суроолорго жоопторду ала алабыз да. Азыр болсо ушул кичинекей кыскача маалымат берип кетейин ушул темалар боюнча, ушу 16 серия боюнча. Биринчиси, эң биринчиси агрономдон консультация алуу. Бул биринчи сериябыз YouTube каналыбызда азыркы учурда бар. Сагыналы байкебиз, Мурас Ордодо жайгашкан, көп жылдан бери помидор өстүргөн байкебиз агрономдон консультация алат да. Ошол видеобуз бар. Бул азыр үстүнө подсказканы коюп коем, чыгат, ошол видеону көрсөңүздөр болот. Экинчи сериясы мен баалар боюнча тарткам да. Бишкекти кыдырып, базарларды кыдырып, бааларды тартканбыз да. Ошо баалар боюнча кичинекей маалымат алам десеңер, ошол видеону көрсөңүздөр болот. Негизи мен ошол видеону чыгарып атканда ар ким ар кандай ойлоду. Базарларда ошо бааларын салыштырып атат же базарларды жамандап атат деген максатта тартып атабы деген ойлор пайда болушту. Бирок биз деген азырдын максатыбыз эмнегедир биздин мамлекетте помидор декабрдан баштап апрелдин аягына чейин өстүрүлбөйт экен. Биздин рынокто базарды кыдырганда биз жалаң Туркменистандан келген, Өзбекстандан келген помидорлорду көрдүк. Ошого жараша баасы да кымбат экен. Бизде болсо ошо апрелдин аягында пайда болот экен, ошондо кичине арзандайт экен да. Анан ошол базарларды кыдырып мен кичине маалымат алгам, интервью алгам сатуучулардан. Эмне үчүн биз помидорду кымбат алып атабыз, эмне үчүн кымбат сатып атасыңар дегенде ошо жооп ала алганбыз да. Ошол видеого көрсөңүздөр болот, ушу базарлар жөнүндө тартканбыз да. Бул 3-чү серия, ушул видеодон кийин дароо эле чыгарам. Жерден туура топурак үлгүсүн алуу. Биздин карманыбыздын жерине барып, Сагыналы байкебиздин Мурас Ордодо жайгашкан жерине барып, агрономдордун инструкциясы боюнча туура жердин топурактын үлгүсүн алып, үйүнө барып, жанагы парниктерди отургузган процессин тартканбыз да. 4-чү сериябыз анализ жөнүндө кезектеги чыгарылышыбыз болот. Бишкекте жайгашкан Институт земледелия жакта республикалык топурак агрохимиялык станциясына барып, ошол алып келген топурак үлгүбүздү лабораторияга барып тапшырганбыз. Эжелер кабыл алып, бизге интервью берип, ошол 4-чү серияга камтыйбыз ошонун баарын. Кимге кызык болсо, 5-чи серияда анализдин процессин көрсөтөбүз. Ошол биз тапшыргандан кийин жанагы процесстин өзүн тартканбыз. Кантип канча грамм алып, кайсы раствордор менен аралашып, канча убакытта чыгат, кайсы приборлорго салып, кандай көрсөткүчтөрдү көрсөтөт, ошонун баарын өзүнчө дагы бир серия кылып чыгарганбыз. Аны дагы ошол 5-чи серияга камтыйбыз. 6-чы серияда да результаттарды көрсөтөбүз. Результаттары чыккандан кийин анализдин башка агроном сунуштамасын берет да. Биздин башка карманыбыз Сагыналы байке келип, агрономго өзүнүн суроолорун дагы берет. Анан ошо жанагы анализдин жыйынтыгы боюнча сунуштама берет. Канча процент жер семирткич кошуш керек, эмне жетпейт, эмне жетет, ошонун бүт толук маалыматын берет. Ал дагы кызыктуу серия. Ошондуктан сөзсүз түрдө катталып, анан ошол серияларды күткүлө. Серияларды чыгарабыз, ар бир сериянын өзүнүн бир кызыктуу темалары болот да. Кийинки сериясы 7-чи серия, математика деп койдум. Расходдорду, прибыльдерди эсептөө. Мисалы үчүн ар бир эле культураны, ар бир иште өзүнүн расходдору болот, өзүнүн жумушчулары болот. Ошолордун баарына төлөш керек. Үрөндү канчага калды, жерди канчага арендага алды, тракторду канчага жалдады деп ошонун бүт баарын списогун кылып беребиз. Анан прибыль канча сом прибыль алды, канча сомго сатканын өткөн жылдын көрсөткүчтөрү менен көрсөтүп беребиз. 8-чи сериябыз болсо, урук, жер семирткичтер, дарылар тууралуу маалымат болот.
кандай жер семирткичтерин колдонот помидорго, кандай дарылар болот помидорго, ал бир өзүнчө чыгарылыш. Биз 9-серияга келип жеттик. Эми баарыбыз билебиз, ар бир өсүмдүктө, ар бир культуранын өзүнүн оорулары бар, өзүнүн зыянкечтери бар. Ошол тууралуу да бир чыгарылыш жасабасак болбойт. Баканбаева Жаш гвардия жакта жайгашкан бир имарат бар экен, ошол жерде адистер бар экен. Эртең бүрсүгүндөр ошолор менен байланышып, буюрса ошо зыянкечтер тууралуу, помидордун оорулары боюнча маалыматтарды алабыз да. Эгер ошол маалыматтарды алып, Сагын Албайкеге жеткизебиз. Өстүрүп атканда кандай кыйынчылыктар, кандай оорулар болот экен, ошону алып билиш керек. Сөзсүз түрдө баарыбыз билишибиз керек да. Ошо помидор өстүрүп атканда эгер бир ооруга биз туруштук бериштин алдында кандай иштерди, кандай чараларды көрүшүбүз керек, ошонун баарын ошол сериянын ичине киргизебиз да. Отургузган процесси 10-серия болот. Биз ошол кантип отургузду, эмне колдонду, кандай жолдор менен отургузду, ошонун баарын биз жөн эле айтып бербейбиз. Барып ошол жерден тартып, биз ошо негизи профессиональный съемка кылабыз. Ошо профессионалдуу түрдө тартып, ошол жерде кандай иштеп атышат, кантип отургузуп атканын бүт тартабыз. Ошол 10-сериянын ичинде болот да. 11-серия сугаруу, отоо. Ар бир дыйкан ушул процесстерди кылат, отойт, сугарат, түптөйт, айтор жумуштары көп. Ошол процесстерин да тартабыз, ушул сериянын ичине киргизебиз. 12, 13 серияга биз процесс деп койдук. Ошол процесс ушул 2 сериянын ичине биз болгон процессти киргизебиз, дагы калган процесстерди, анан интервью алабыз. Жанагы ошол эле кошуна айылдарда бир киши эксперимент жүргүзүп атыптыр. Помидорду жердин жарымысына биогумус менен отургузуп атыптыр. Жердин жарымысына биогумус жок отургузуп атыптыр да. Ошондой бир өзүнө эксперимент кылып атыптыр. Бизге да кызык болду. Өткөндө интервью алдык, анын чыгарылышта чыгарабыз. Түшүм жыйнай турган убагы келет. Ошол сериябыз 14-серия болот. Ошону да көрсөтөбүз, кандай жыйнап атат түшүмүн, кандай түшүм алды. Эң эле маанилүү сериясы 15-серияга келип жеттик. 15-серия бул сатуу жолдору. Эми ар бир дыйкан бир өсүмдүктү тандап атканда башында эле ойлонот. Каяка сатам? Мен буну өстүрөм. Макул, буну өстүргөндөн кийин кантип сатам, канчага сатам, каяка сатам деген маселелер төрөлөт. Ошол маселелерди кантип чечет, кантип чечип атат, каяка сатып атат, канчадан сатып атат, чыныгы прибыль көрдүбү, көргөн жокпу. Эми баарыбызга эле ал маалымат кызык. Ошону дагы ушул 15-сериянын ичине киргизебиз. Анан акыркы жыйынтыктоочу сериябыз болот. Бул 16-серия. Жыйынтыктайбыз. Ошол жыйынтыктаган сериянын ичинде дагы переработка тууралуу, помидорлор каяка сатылып, кандай продукция чыгат, каяктан переработка болот, ошол эле томат, кетчупту каяктан чыгарат, анан кантип сактайт помидорду, көпкө чейин сакташыбыз керек. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу дыйкандар, мынакей биз ушул 16 серия менен жыйынтыктайбыз помидор өстүргөн тема боюнча. Эми бул 16 серия менен деле бүтпөйт, темалар көп. Помидор боюнча дагы бир нече серия тартса болот. Аларды кийинирээк тартабыз. Азыр ушул орустар айткандай ота доя помидор өстүргөн процессин бүт ушул 16-17 сериянын ичинде көрө аласыздар. Эми биз башка культуралар боюнча дагы ушундай серияларды чыгарабыз, Кудай буйрса. Азыр болсо каналга катталыңыз, комментарийлериңерди жазыңыз, суроолоруңар болсо жазгыла, лайк баскыла. Кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө.